Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан маданият жүзү берүүбүздөн амандашып жатканыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү биздин мейманыбыз Тазар кинокомпаниясынын жетекчиси жана ошондой эле продюсер, кино режиссер Темир Бирназаров менен маек курмакчыбыз. Саламатсызбы, жакшы турасызбы? Алгачкы эле сурообуз ушул, сиз бала чагыңызга кайрылсак, кайсы жерден колдонуп алабыз жана ошондой эле балалыгыңызды эстегенде кандай бир кереметтүү эске алган күндөр көз алдыңызга элестетилет? Кандай кыйынчылыкта чоңойсо, кандай кыйынчылыкта эме болсо дагы ушул өткөн чагы кымбат көрүнөт да, анткени жаштыгы бар, балалыгы бар деген сыяктуу. Меники негизи бүт эле мен үчүн баары эле жакшы да, анткени ушул азыр турган турпатым, режиссер катары, адам катары калыптанышым ошол апам, атам аябай чоң мындай түрткү берди да. Ошолордун тарбиясы, эми тарбия дегенде кандай, караган кишилер тарбия мындай болду, тигиндей болду деп деле айтпаптыр да азыр ойлосомчу. Мен эркиме койчу да, мындай жайыма койчу. Каалаганымды кылып, каалагандай эле чоңойдум да. Бул чоң атам менен чоңойдум, апа ата деп чоңойдум да. Өзүмдүн атамды байкелетчүмүн, алар мындай строй керек болчу, алар айылда турчу. Алардын баягы колуна барганда кичине кордук көрүп калчумун да. Тигиндей болбо, мындай болбо дешип, мындай менин жерим Калинин деп айтып атпаймынбы? Мурун Калинин, азыр Ташпашат деп аталат. Аябай кооз жер да, ушунчалык кооз. Нарында. Былтыр өзүмдүн группамды, өзүмдүн балдарымды алып барып көргөздүм да. Булар да аябай кооз жерде, Сары Челек, Жалал Абадта чоңойушкан да. Аябай суктанышта чын эле сонун экен деп. Ата энеңиз, бир туугандарыңыз тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. 11 тууганмын, экинчисимин. Чоң аталардын колунда чоңойсо керек, көп эле чы, анткени биздин менин атам, чоң атам да 9 кемпир алыптыр. Анан апамды алган убакта баягы мен төрөлпөн кичинекей болуп, ушул апамды кармап калыш үчүн да, апам кетем деген го дейм, баягы эми апам тыңыраак, тиги уже атам ошол убакта бир 80 ашып калган киши болсо, анан кетем десе керек, анан мени таштап ушу мен ушул баланы карап кармалып калат дешкен экен. Ошондой эле болгон экен. Кийин апам тамашалап калчу, ушу сени төрөп кармалып калбадым, болбосо кетип калмакмын депчи. Бир окуя баягы мектептен бир жолу ата энелердин чогулушу болуп, апам барып анан баягы бир кысым менен уруша кетсем, кемпир туубайт деди да. Ушу эсимде, кемпир туубайт, сени багып алган депчи. Анан көп күчөнүп эле анан апама айттым да, апа кемпир туубайт деди, мени багып алдыңар беле дедим. Сүйлөй берет деп апам, баягы караган киши өзү аябай мындай куурдуланып сүйлөгөн киши болчу да, сенин боюңда барда аттын осурагына талгак болгом депчи. Анан уже деп калдым да. Ошо азыр ошо нарында спецпмк деп коет, жана Алмабактын маңдайында спецпмк. Азыр аябай эме да, азыр ошо түрмөдөн чыккандар жашады, кийин ушул эме болуп, азыр өзүнчө эле шаар болуп калат. Ошол жер талаа болчу да илгери. Анан ошол жерде мен кичинекей кезде солдаттар бир курулуш куруп, ошол жерде солдаттар куруп жүрдү. Анан апам ошол жерде кароолчу болуп, ошо солдаттар кечкисин кетишет, анан биз ошол жерлерди карап, стройкаларын карап эметчүбүз да. Эртеден кечке ошо солдаттар менен ойнойм, анан эшекти алып барып аркандайм, атам экөөбүз барабыз, бир эмелерди кылабыз. Анан атам байкуш эмете берчү, балам орусча үйрөнөт, анан балам чоң болот, анан баягы солдаттардан орусча үйрөнгөн сөздөрүм келип үйгө келип сүйлөп калам дейм. Апа чай зыркыратып сөгөм, апам болсо жыргап калат, о балам орусча үйрөнүп атат деп атамды зыркыратып сөгөм. Эми билмейм да ал орусча, солдаттардан үйрөнгөн сөздүн баарын айтам. Байкуш алар кубанып калышат, орусча үйрөнүп атат деп. Кандай сөз экенин деле билбейм. Эмне себептен кино жаатына аралашып калдыңыз жана ошондой эле ким түрткү болду деп ойлойсуз? Чыгармачылык негизи мындай да, таланттуу адамдар чыгармачыл адамдар. Менин өзүм атам, байким да, атам сүрөттү аябай жакшы тартчу, комузду ойночу, мандалинди ойночу, бийлечү. Ошол кишиден апам дагы мындай, өзүмдүн апам да оймо оюп, мындай шырдак тигиуларды жакшы жазачу, ырдап да калчу.
Чинки эгер мен жазып баштадым, сүрөт тартчумун, анан режиссер болгонум бул өзү ошо талантымды чыгаруунун бир формасы да, ыкмасы. Же комузчу болуп кетет элем, же сүрөтчү болуп кетет элем деген сыяктуу да. Ошондуктан бул да бир баягы мен баягы режиссер болоюн деп элем, бул режиссер билчү эмес да, кийин баягы армияга барып анан келгенден кийин уже катуу мындай эме болдум да, ошо кинолорду көрүп дегендей. А негизи ага чейин баягы бир агам жүрдү сүрөтчү болот деп, бирөө жүрдү баягы жазчумун, журналист болот деп, ушул кино болсо өзүн бул да өзүнчө ыкмас да. Кумар тасмасына кайрыла турган болсок, мында жаш кыздар менен жана ошондой эле чиновниктердин ортосундагы мамилени, коомдогу ыплас иштерди чагылдырганга аракет кылансыз. Бул фильмдин өзгөчөлүгү эмнеде деп ойлойсуз? Атын кичине туура эмес коюп атпам да, кумар деле эмес, баягы кумар эмнеге алып барат деген эмес. Бизде моралдык жактан ошол, бизде азыр мынакей баягы көрүүчүлөр кечирип койсун, көп эле адамдарды чиновниктер укмуш акылдуу сүйлөйт да, трибунага чыгып алып мына укмуш жөн эле элди укмуштуудай жөнө ал адам кандай адамдардан таза адамдар жок да, эмнеге алып атышат? Коомду талкалап, коомду бузуп аткан так ошолор да, моралдык жактан да бузулган адамдар так ошолор да. Анткени алар мындай колунан келет да, эмне кылсак ошону кылабыз деген мындай бир байлыгына таянып, бийлигине таянып баардык нерсени жасашат да булар. Ошолорго сабак болсун дегем да, бирок тилекке каршы алар кандай нерсе деле мындай сабак болбойт да. Адамдар азыр өлүмдөн да коркпой калды да. Ал ким? Ким деп атам? Сен эмне? Дүлөйсүңбү? Ал эми белгисиз маршрут тасмаңызга кайрыла турган болсок, бул жакта ушу Кыргызстандын абалы деги эле каякка баратабыз, эмне болот деген ойлоруңузду чагылдырыңыз. Ушул идея сизге кандайча келип калды? Эзоптун тили менен айтылды деп коет да. Эзоп дагы өзүнүн убагында баягы бийликке айтчу сөздөрүн акырын мындай келиним сага айтам, керек эмес сен ук деген сыяктуу да, мындай кылып жымсалдап айтчу да Эзоп. Анткени муктаж, ошого муктаж болгон да. Анткени түз айтса башын алып таштайт да. Ойба, магазинде товар калбай алганын. Бир зачалчы ак жерге оокат деп жүрүп өлүп кетебиз го. Турган эч нерсе пайдасы болмок. Кинону тартып атканда биздин төраганын Кутсөөттүн төрагасы Болот Төлөнович болчу, Шамшиев. Ал киши такыр эле эки ай үч ай кармаган, болбойт муну тартканга деп. Сен биздин мамлекетти тигини муну эме кылып атасың депчи. Мына сценарийин бүт алдым, тазаладым деп анан кийин кайра ийирип тарттым да. Алло! Алло! Ассалам алейкум, тайке! Бул мен Үмүт. Саатты көргөзгөм, анан акырында чалдын баягы коммунист өлөт го, ошондо саатын көргөзгөм да. Ошондо саат 2:06 уттук дейт да, 2006 жыл болчу да. Бизде тиги саат да токтоп турат, ошондо тиги да токтоп турат да, бизде убакыт токтоп калган сыяктуу да, таппай жүрөбүз да. Ушул милиционердин образын сизге ылайыктуу көрүп турам дедим. Анан сен көрүп турсаң мен макул болоюн деп анан түшүүгө туура келди. Чачыңызды алдыр дегенди коруптанган жоксузбу? Чачты эме искусство требует жертв деген сөз бар. Андай жерден кино үчүн, жакшы роль үчүн чачты алдырмак турсун, сакалды өстүрүүгө да болот, арыктоого болот. Ассаламу алейкум. Кечирип койгула. Тумандан келеткенарды байкабай калып сусуп албадым. Ошол милициянын ролун ар кимди чакырып, ар кимди неметер, анан акырын күмөндөрдү чакырып көрөбүз. Күмөндөрдү неметкенден кийин анан сразу анан күмөндөргө эш күмөндөр ойносун деп туруп алып мен настаивать эттим да. Эркек баланы кечире көр. Сен алай. Эки чип баралсам болупсуңсуң мындай. Кырк бирдеме күн тарттык. Бул аябай сложный постановочный да. Анткени ошол кичинекей эч ким ишенген эмес. Бир автобустун ичинде жарым саат, бир саат кармаш кыйын да.
Бирок эгер окуя ошол актёрлор кызыктуу болсо, окуя кызыктуу болсо, болот да. Ошол эми былай сложный постановочный деп коет да. Анткени алдында актёрлор биринчи планды карайсың, экинчи план, үчүнчү план баары ойноп туруш керек да. А монтажда ошонун баары туура келип туруш керек. Бул убакта съемка болуп мушташып атып чалкадан түшкөндө эле Динаранын айтканда сен карап мына жанындагы жыгылып калгандарга нашатырыңан жыттат депчи алды куюп туруп мен чалкадан жатсам мурдума басып ийди элестет кетти бүт момундай өрдөгөн бойдон кетти да нашатырын эспечи көзүм умал чайттай ачылып Динаранын жаман көзү менен бир карадым эмне кыласың съемка кетип атат камера иштеп жүрөт мен эмне нашатырды жутуп алдым деп токтотосуң баары тиги укмуш съемка болуп атса көзүмөн бир убакта жаш кеттим умтулуп отуруп калдым умтулуп отуруп калып кайрып деп туруп алып мушташмыш этти бирок көзүмөн жаш кетип атат жис стоп деген сөз жок да кол чабышып атабыз эмем барын жиним барын ошону чыгарып атабыз тепкилешип атабыз анан бир топтон кийин стоп деди көзүмөн жаш токтобойт анан Динара сезип калыптыр стоп дедим эле кучактабайды кечирип коюңузчу асылбек байке кечирип коюңузчу мен байкабай көп куюп алыптырмын тигинден жин десеңби сен дедим оону эшикке чуркап чыктым суу жутуп атам болбойт буяктын баары кеткен мийиге чейин кетти го нашатырын эспечи элестетчи куюп ийгендей болду да автобустун ичин көрбөйсүзбү ар бир баягы социальный слой биздин Кыргызстанда жашаган элдин катмары берилген да коммунисткий партия коммунисттерден өтүп кетип бараткан убактысы болчу уже болду коммунист дегенди эч ким коммунистмин десең наоборот жаман көрө турган мал да баягы аксакалды коммунист кылып башка кино режиссерлор сыяктуу эле сиз ушу белгисиз маршрутта көптөгөн бир сырларды катып кеткендейсиз ушу кээ бирөөнө токтолуп кетсеңиз анан дагы жана занавестер голубая мечта деп коет да билесиңерби занавестердин баарын өзгөртүп чыкканбыз да анан жап жаңы болсун анан көк болсун деп ошол мечта символистик ойноп турсун деп бүт эменин баарын кичинекей баланын колунда глобус тоголонуп кеткени аны кайра алганы келечек балдардын колунда баягы сүт төгүлгөнү суранам суранам кыймылдабагыла биздин кыргызда ак нерсе да сүт төгүлгөн өзү кичине мындай жакшы эмес деген немени билдирет да эгер дагы жылсаң атып салам ачып койчу өтүп кетем айтканга түшүнбөйсүзбү атка деп жатам кана магазин түрк солдатты карабайсызбы постто турат түрк солдат американец жүрөт анда бизде мына база бар эмес беле ушундай нерселерди каткан эле where are you going биринчи президентибиз бийлигин алып алып качып кеткен билесиңерби аркасынан тиги текебаевдер барып анан жалынып жаргалатып алып келди го бул эми креслону алып кетти деген бийликти алып кетти деген эле сөз да фонарды талкалап кеткен фараны талкалап мамлекетти талкалап кетти деген сөз эгерде макул көрсөңөр бизге токтоштон башка жакшы шопур табылбайт айланайындар өзүңөр билесиңер айылда 4 жыл машина айдагам анан бир күнү эле айтып калды эгембайке мурутуңузду алабыз деп мен айттым мен мурутумду алып көргөн эмесмин дедим анан мурутумду алып койсом өзүм өзүм окшобой калышым да мүмкүн десем жок сиздер мындай асылбек өзбеков бакыт мукул үчөөңөр мындай окшоп баратасыңар деди да анан мен айттым мындай окшоштугубуз бар десем ошо мурутту алабыз байки анан мен кыйылып ушу албаганга аракет жасадым да анан бир күн карасам эле асылбек өзбектин чачын тысырайтып алып алдырып салыптыр анан экинчи күн карасам эле бакыт мукулдун чачын болсо момундай таз кылып жасап коюптур профессионал актер болгондон кийин режиссердин талабына жооп бериш керек айласыдан алышканан туура келди чынын айтам коопсуздук болуш үчүн автобуска трос менен чоң бульдозер тракторго байлады автобусту алып келип ошол жарга алып келип салаңдатып койду да анан бирок мен ачканда ошо 30 метрди көрүп турдум да жанагы түшүп кеткенде дагы өзүм аракет кылдым да айтты да байке балким мындай таш коебуз деди мен айттым жок эми ошол чындыкка жакын болсун дедим дагы анан асылып турган жерим ошол 30 метр тереңдик караңгы жер болчу түшкөнүм болсо карьердин мындай капталынан ушу общий план менен жалпы план менен алып тарттым
Şu belgisiz marşrut tartıp jatkanda kanday kıyınçılıktarga tuş keldiñizder? Kino tartıp jatkanda bizdin törağanın Хутсоветтин төрагасы Болот Төлөнөч болуп Шамшиев. Агиши такырлы 2 ай 3 ай кармаган. Болбойт муну тартканга деп. Сен биздин мамлекетти тигини муну эме кылып атасың депчи. Анан сценарийден алдым тигүү деген менен анан бирөөлөр жардам берип ошо менен эметип кеттим да. Сценарийден бүт алдым тазаладым деп анан кийин кайра ийип тарттым да. Мисалы биринчи тигини Акаев тигини Бакиев десем сөзсүз түрдө эме болмакта. Бул тасманы тарткандан кийин жогорку бийлик жактан сизге кысым көрсөтүлгөн жокпу? Сөз болмоду, болду да, аябай болду да. Болгондо эле келип коркутуп, анан эфирден кетирбей, анан мындай окуя болуп калды. Бир жолу тиги Асылбек Байкеч Өзбеков Темир абайлап интервью берди да журналисттерге. Абайлагынын артынан түштү депчи. Чалар менен бир 15 мүнөттөн бир жигит келди да. Келип жаңы бир журнал ачып аттак элек. Ошого интервью алайын деп келдим деп. Анын ушул жерде тиги диктофонун коюп койгонун сурады да тиги ким бул ким депчи анан биздин айылда Карпбай деген байке тиги бул туласы деп мындай эмете берди анан күлүп коюп алып кеткенин көрсө Жанышбай кийипке барып укусуптур да. Кино чыккандан кийин деле бир ток эме кылды да мени аябай эзишти да эгер революция болуп кетпегенде билбейм эмне кылса. Автобусту жарга такап жаан төгүп тазаланып аткан кадрыбыз бар да. Пожарниктен алып келип аттырып атпайбы? Элестет пожарник машинелер турат, анан жаанды жатыш керек түн ичинде. Уже кеч күз, суук, көйнөкчөнбүз. Пожарный машинелер шлангды аттырганда өйдө жака суу атып чыгып анан мындайынан түшөт да, жана автобус түртүп атканда кыйкырган жерибиз баарыбыз чындап кыйкырганбыз. Себептим эле момундай келип ийни менен сайгандай уруп атат да, катуу муздак суу көрүп үстүгөн урган, ошону кыйкырып атканыбыздын баары чындап кыйкырганбыз. Темир атайын жасаган ошо муздак суу куйдуртуп келип анан отуруп чууркаган бойдон барып машинеге отуруп стоп дегенден калчылдайбыз машиненин ичиндечи, чөмтүрөп машине жылытып алганбыз печкаларды. Сонун убактарды өткөргөнбүз. Эми бул фильми элдик фильмге айланып кетти. Темирдин ар бир актер менен иштей билиши, ар бир актерго багытты бере билиши, ошол ролдун негизги образын түшүндүрө билиши, ар бир сөзгө маани берип иштете билиши мыкты да. Ушул жагынан актерге аябай жардам берет. Өзү бир мындай башкача ойлонгон режиссер да. Башкача ойлонгон. Биз мисалы үчүн мындай бир окуяны көрсө ошону түз көрөбүз да. А Темир болсо ошол окуянын мындай капталынан, үстүнөн, астынан, артынан ушундай караган бир режиссер экен да. Темир өзү театрды да көрүп калды, актерлор менен чоңойду бала кесинен. Анан Темирдин көп режиссерлорго караганда профессионалдуулугу өйдө деп ойлоймун. Себеби бизде азыр режиссерлордон канчалык мындай кинолору жакшы натыйжаларды берип көрсөтүп атса дагы кээ бир режиссерлордун мындай режиссерлук билиминин жоктугу асмас болсо да кедергисин тийгизгендери бар. Кино режиссерлукту, театр режиссерлугун Алматыдан барып атайын ошо окуп келди. Митта деген Россияда бир чоң режиссер бар. Булар как раз эң биринчи бүтүрүүчүлөр болуп, ошол Россиянын кино режиссерлорунан, кино драматургтарынан, ушундай кино специалисттеринен билим алып калышты да. Булар экспериментальный болуп, баягы эң биринчи баягы бүтүрүүчүлөр катары болгондуктан. Мен баягы Алматыда 6 жыл окудум да. Анан жашоого дейм, менин устатым ошол актер актрисалар да. Мен акырын мындай эметем да, мисалы белгисиз маршрутта вот канча актер да, ар бирине өзүнчө подход кылыш керек да, кээ бирөөнү мактап туруш керек, кээ бирөөнү урушуп туруш керек да. Баарына бирдей мамиле болбойт, анткени ар бири өзүнчө живой, өзүнүн характери, өзүнүн мүнөзү бар да ар биринике. Чармачылыгыңызга кайрылсак, эмне себептен сизди маселелүү режиссер деп атап келишет? Себеби эмнеде? Мени көп пессимист дейт да, менин пессимист эмесмин, мен наоборот оптимистмин да. Ошолор менен айтып, мен мындай келечекте тазарсын деп үмүттөнүп тартам да. Азыркы киномдагы ошол биздин коомдогу кандай коомдо жашап атабыз, каяка бара атабыз деген суроонун эле тегеретесинде да. Мен деле кубанып жакшынакай жашагым келет, мен деле эч баарына тең көздү жумуп коюпчу. Бирок азыр коомду көрүп атып аябай мындай жүрөгүм ооруйт да.
Актерлорду кандай жол менен тандап аласыз? Сиз актерге карабайм, образга карайм да. Мен ошол жазып сценарийге карайм, ошого ылайыктуу ылайыксызбы депчи. Ана кээ бир актер эмес, мисалы любой адам көчөдө жүргөн адамдын определенный бир эмеси бар, образы бар да. Мисалы кээ бирөөнүн эмесин эле ошол баскан турганын эле ошол керек да, ошону эле тартам. Кандай болсо ошондой тартам. Анан кээ бирөө кинодон көрүп алып ойлойт, куш катыраа ойногон экен деп анан аны алып алат да анан келет. Ойной албайт турбайбы депчи. Эмнени ойнотоюн дедиңер? Ал ойлобой эле менде жөн эле жашаган кинондо. Кандай болсо ошондой тарткам. Мисалы да. Ошондойдон көп жаңылып калышат да. Анан менде мисалы бир эле актер же бир актрисага мындай байланып калбайм. Жазылган образдан чыгам да. Ошого ылайыктайм, мисалы кээде таппай калам, көпкө чейин кыйналам. Анткени ар бир актер, ар бир актрисанын өзүнүн ролдору бар да. Түнкү кырсык көркөм тасмаңыз эмне себептен тартылып калды? Идея кимдики эле? Өзгөртсөң өзгөрт деп коюп анан кайра айнып келдим. Анан мен отказ бердим. Эки жолу отказ берип кеттим да. Анан Шубайкен көзөтүп кетти. Көзөтүп кеткенден анан кайра чакырышты. Министр чакырды, баары чакырып, балдарчы бүт баары тең салып, баары сүйлөшүп анан ушуну бүткөрүп бердишти да. Уже планга кирип калды, документ каражат бөлүнүп калды. Көлдү биз өзүбүз коштук. Мурдакы өзүнүн берген эмесинде көл жок болчу. Анан көлдү кошкондон кийин Кыргызстандын бүт бар жагына барып келдик, бирокчу. Издедик да, издеп анан ошол көлгө барганда, көлдө ошол үйдү тапканда анан көлдү биздин тартыш керек экен дедик да. Потому что андай үйдү таппадык. Андай жаратылышты таппадык. Ал үй вообще уже эч ким жашабайт экен. Чатырлар түшүп калган, ичинде бүт мусор болчу. Бир жума мурун барып Өмүрал Тойчуев деген декораторубуз бар. Экөөбүз барып анын тигинин тазалап, анан кайрадан декорация жасап, боеп, соеп дегендейчи. Анан ошентип анан даярдаганбыз. Бир жумадан кийин группа келип, анан тарта баштадык. Анткени красивый вот ошол чалдын жашоосундагы ушундай сулуу таза көргөзгөнгө аракет кылдык да. Иш жүзүндө ачты да ошол. Анан эң башкысы мисалы мен азыркыга чейин кубанам чалыма калпак мотоцикл бир болуш керек болчу да. Ошонун өзүнүн образына ылайыктап. Анан бир плащ дедиң, анан бул художник Байыш Байке жакшы удачно таап келди да плащты. Түнкү кырсыкта дагы Байкенин сакалын көрбөйсүзбү? Азыр ушундай сакал мурут менен жүрөт да, булчу мындай кичинекей кырып бияктарын тазалап жүрөт эмеспи? Анан келгенде да болду сакалыңызга тийбеңиз деп койгом да. Мамындай болуп кетти бир күнүчү. Байыш, мен эмне кылам деп. Анан айттым да, азыр мени сиз жайлап бериңер, анан сизге айта тийип жакшылап. Ошону бир мындай башкачараак кылайын дедим да. Агишникова дудук келин, дудук кыз, анан бири чал баамындай эмерээк болчу да, башкачараак болчу. Анан агишин көзөтүп кеткенден бүт чыгармаларын окуп чыктым да, анан өзүмө ылайыктап анан көлгө бардык. Убакытта тар болуп калды. Ошол жерден эле баягы тапкан жерлерге ылайыктап эле окуяны ойлоп чыгарып отурдум да. Ойлоп чыгарганда баягы тиги биздин каармандар окуянын логикасы такыр башкача кете баштады да. Ошону жайына коюп ушундай кылып эле тарта берейин деп ушундай окуяны логикасы болот да, өзүнчө кетти да. Такыр сценарийден бөлөк кетти. Түнү менен жазып аттым, күндүз тартып аттым да. Сразу эле макул болдум. Анткени агыз главный роль деди, анан мындай анча мынча мазмунун айтканда эле макул болдум. Анткени бул сүйүү темасы боюнча өзүм ичинде да көп кызыгам да. Ошо Стендалдардын китеп, Маруанын китептерин, көп нерселер турмушта мындай байкап жүргөн нерсе. Анан отказ бере алган жокмун. У меня в другой сфере, то есть у меня архитектура, реклама, а в актерском не было. И вообще я очень много посылала свое портфолио, то есть
ко всем нашим кыргызским режиссерам, но меня не брали нигде, потому что говорили, кыргыз киного, кыргыз кыз керек. Как бы все начало было, и не подходишь. Я была очень расстроена, но потом как раз ушла на телевидение работать. И где-то Бирмалда, Темирбайке уже чалып калды. Келесиң бе? Сүйлөшөлү, давай познакомимся, давай посмотрим, там, что ты можешь, деп. Окей, деп келдим. Динаныкы мага жакканы бул мындай сырткы турпат аябай эметти да мени. Кыргызга да окшобойт, и эмеге да окшобойт. Экөөнүн ортосунда сырдуу да жүргөнү, өзүнүн жүргөнү да баягы кинодо аябай сырдуу, каяктан келди, каяктан пайда болду, эмне кыз белгисиз да. Анан сулуу татынакайбыз да. Кээде бизди сырты алдайт да. Вот тиги чалдыкындай эле да. Татынакайбыз, сулуубуз. Мындай эме бирок баягы киши өлтүрүп жүргөндө эми килер. Чалга тий белгиле. Ал эч нерсе билбейт. То есть я когда Темирбайке мне говорил, вот жөн эле жатпай ойлон да, как ты их убивала, почему ты убила этих людей. Ну, как бы, конечно, они были бандитами, там, жаман адамдар, все дела, но я действительно начала представлять, как бы я их убивала, и начала вживаться в эту роль. Мысалы, эгерде кыргыз кызды алып, ну, корабай кыргыз кызды эметсем, кичине банальныйраак болуп калмак да, жөнөкөйрөөк болуп калмак. Ну, что чалдар толтура деп коймок да азырчы. Толтура чалдар үйлөнүп жүрбөйбү тигип эле коймок да. Жанагы бандиттерди жайлап анан жашынып жүрбөйбү. Чалды деле өлтүрүп коеюн дейт да бир жерден анан аяп коет да. То есть экөөнүн эки карама каршылыкта контраст деп коебуз да. Тиги кыздын сырты татынакай жаш, жаш сырты бар, бирок жашоодогу жашоо образы деп айтсак болот да. Кандай жашап жүрөт, тиги кандай жашап жүрөт да. А жашоодо мисалы баягы сүйүү деген ылгабайт экен да. Убийцаны деле сүйөт, чалына сүйүп калды да ошол эмеси да мындай. Ошо карама каршылыкына эме болгонда кызды тандаганда, мисалы Динаны тандаганда. Түнкү кырсык көркөм тасмасы өзүнүн максатына жеттиби деп ойлойсузбу? Фестивалда көргөзүп атканда бирөө айтты да, ушунчалык кедей жашайбы депчи. Ушундай да жашашабы деди да, анан ооба жашашат, бирок кандай көрүнөт экенсиң, абдан красивый көрүнөт экен дейт да. Негизи бул ошол жөнөкөй сыртынан жанагындай коомсоо көрүнгөн менен, орой көрүнгөн менен жан дүйнөсү таза, ошону сактап калып анан ошону мисалы ошол кинодо эгер чалды тирүү калтырсаң болмок деп баягы жээкте калса болмок дейт. Болбойт эле. Окуянын өзү ошону сурап атат да. Андан ары чалдын жашоосу жок да. Мурунку жашоосуна кайтып келе албайт. Анткени ал ушундай бир жомоктоодой сонун жашоону көрүп калды да, ички жан дүйнөсү менен сүйүү деген эмне экенин. Ошону сактап баягы кеткени жакшы болду. Бул ой жүгүрткөн режиссер да, көнүп калган ой жүгүртүү жок да. Дайыма бир мындай бир жакшы ойлорду алып чыгат, жакшы көз караштарды, мындай адам жан дүйнөсүн козгой турган нерселерди алып чыгат да экрангачы. Мен ойлойм, мында ошол мен иштешкенде да аябай кызыгып калдым, себеби актерго дагы задачаны кое билет, мындай сүйлөшө билет. Бул келечеги кең, акча берип бул кишини, бул режиссерди пайдаланса бир чоң чоң нерселерди жасайт го деп оюм бар да. Кырды жеңиш күлөжө жазды да, ошо кинону көрүп ошого ылайыктап атайын жазды. Оонун эмесин тиги Асылбек байке ошо жаңы бир чыгарып аткан экен, ошонукун алды билбейм, ошону аябай жакты да ошону. Ошондой эле түнкү кырсык аталышындагы көркөм тасмаңыз Эстониянын Таллиндеги кинофестивалда баш байгени жеңип алды. Ушул баш байгени алам деген ой болду беле сизде? Көптөр мындай басым жасаган жокмун да, фестивалга катышат, анан тийин алат, муну алат деген деле мындай ой болгон жок да. Бул эми баягы фестивалга катышып калган, бул эми Гүлбаара Төлөмүшованын эмгеги, ошо ишинин эмеси да. Ошол ошолор жүргүзүп, ошолор баягы жиберип эме кылып атты да. Келечектеги пландарыңыз жана ошондой эле учурда кайсы тасманын үстүндө иштеп жатасыз? Азыркы учурда ушу өзүмдүн кино компаниянын базасында тартып бүттүк. Бул ошол группа да, баягы белгисиз маршрутту тарткан группа тартып бүттүк. Кинонун аты Кош келиңиз президент мырза деп аталат. Жана көпкө чейин актер издедим деп атпаймынбы? Ушу эми азыр мына бүтүп азычкасы, музыкасын эме кылып атышат. Бул эми биздин өзүбүздүн эле коомубуз, сөзүбүздүн элибиз үчүн эле да. Балким бул эми баягы башкаларга деле жагып калар, анткени дүйнөдө
27 президент качкын качып жүрөт экен да, ар кайсы башка атып ар кайсы мамлекетте. Сюжет ушундай, баягы качып кеткен президенттин бирөөсү да баягы өзүнүн мекенине кайтып келип, ушул жерде өзүмдүн жеримде өлөйүн тиги бул деп деген ой менен келип, анан баягы пластикалык операция жасап алып келип, паспортун өзгөртүп келип, бияка өзүнүн жерине келет. Келип анан паспортун баягы тоноп, балдар тоноп кетип, паспорту жок, пычасы жок, талаада калат да. Неправильный враг. Азыр мына жаңы кино тартып бүттүм, чыгат, кош келиңиз президент мырза дегенде. Анда Мурат Байкеч Мамбетовду билесиңер. Ал кишини чачыңызды калыңыз десем 35-36 жыл болду албайм деди да. 36 жылдан бери бир да режиссер алдырган эмес, албайм деди да. Эли дедим, анан ролун берчи деди. Окуду, ойнойм деди да. Ойнойсузбу? Ойнойм деди. Чачың алсыңыз, жок, мындай катып коеюнчу, анан мындай эл кылып келейинчи деди. Жок, налысы алас дедим. Анан налысы алдырып келди, такыр башкача болуп калды. Эми сакалды кое бериңиз, ушинте бересиңби деп. Анан алдык, такыр башкача болуп калды да. Ошон үчүн актерлордун өздөрү үчүн да кызык да бул. Ошо толугу менен мындай эме кылыш керек да, пайдаланып. Анткени актер бул пластилин сыяктуу да. Мындай кылсаң мындай, тигиндей кылсаң тигиндей. Мисалы көчөдө кишини анте албайсың да, таланттуу кишилерди ар чөйсөң, ар бери чөйсөң бери боло берет да. Ошонусу менен жагат да мага. Мына азыр болсо 3-4 күн болду ушул жерде иштеп атабыз. Бир чоң проект Темир Бирназаров баштады. Мына биз иштеп атабыз, бир мындай бир көз караш менен караганда болмушторду ойноп атат деп ойлошу мүмкүн, мындай оңой жеңил деп. Бирок ар бир ролдун артында чоң мындай өзүнүн тагдыры бар да. Мен башка кинолордо да иштедим, башка режиссерлер менен, орустар менен да иштедим, башка мамлекеттерде да иштедим. Темир менен иштеген бир кичине бир неме да, билбейм, башында бир бирибизди жакшы неметип калдыкпы, мындай түшүнүп иш боюнча, не только иш боюнча, мындай адамгерчилик боюнча деле, с полуслов понимаем дегендейчи, бир бирибизди карап туруп билебиз да эмне бир жерде туура эмес болгон же туура болгон. Анан мага мындай жеңил да Темир менен иштегенчи. Башка режиссерлор менен деле иштеп көрдүм. Ар бир режиссердун өзүнүн бир немелери бар, характери болот, тырманчылык жолдору болот. Мага Темирдин иштегени жагат. Анан мунун бир жакшы жери Темирде. Темирди макташ эмес, просто баягы мен бири бирин салыштырмалуу айтып атпаймынбы режиссерлордун арасында. Режиссердун ролун ойногойт да. Көп режиссерлорду байкап калам. Кино тартып атып, ал режиссердун ролун ойногондорду көрөм да. А мында жок, бул иштейт, режиссер катары иштейт. Фильмди негизги маңызын чакканга аракет кылат. Ошону ойлогон оюн ошол актерлорго жеткирип, актер менен сүйлөшкөндү билет, актерлорго түшүндүргөндү билет. Сизди бекеринен проблемалуу режиссер деп атабаса керек, анын сыңарындай сиздин оюңузча Кыргызстанда эмне көйгөйлүү маселе деп ойлойсуз азыр учурда? 2 жылдан бери материал топтоп жүрөм. Бизде кыргыздарда аялдарга болгон мамилеси, анан азыркы биздин кыргыздын эркектери негизи эле эркек калдыбы деп ойлойм да. Эми мына кыргыздарды элестеткиле, качан өзүнүн баласын, өзүнүн кызын зордукташ эле? Каяка бара атабыз да? Мына ушул аябай мени өкүндүрөт, өтө өкүндүрөт да. Биз таң калабыз азыр мисалы Австралияда же болбосо Бразилияда жүргөн жана жылаңач кишилерди көрүп алып таң калып атпайбызбы? Жылаңач жүрөт, уяты жок экен депчи. Аларда андай деген жок да. Өзүнүн баласын же өзүнүн кызын зордуктайбы аларда? Аларда андай такыр жок. Мына биз маданиятты билебиз деп укмуш нерселерди сүйлөйбүз. Компьютерди, там телефонду укмуш нерселерди билебиз. А бирок ошондой мындай бир моралдык жактан ошолордон да төмөн болуп кеттик да. Патриоттуулукту тилеп кетер элем да. Ушул анан эң башкысы ушу тынчтык. Элибизде тынчтык болсо, ыйман болсо баары болот. Чоң рахмат маегиңизге, сизге да чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ар дайым кыргыз эли үчүн кызмат кылып, жакшы чыгармаларды жаратып, аман эсен жүрүңүз, жакшы туруңуз. Эмки эфирден амандыкта жүз көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.